Аузубиллахи. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Арстан Алай каза болгонуна байланыштуу ТикТокко кирсем да, Инстаграмга кирсем да, Фейсбукка кирсем да, башка темада постторума да киришип жазышып атат. Эми Арстан Алай жөнүндө, ал өлүптүр го, пикириңизди билдирбейсизби деп. Бирөө болсо какыштап жазыптыр: «Арстан Алай досуңуз өлүп калыптыр го, эмне унчукпай атасыз?» – деп. Кымбаттуу мекендештерим, мен Арстан Алай менен бир топ жыл мурда кезигишип, бири бирибизге пикирлерибизди айтышып алганбыз, аны билесиңер. Ал мен жеке жашоомо киришкенде, мен ага жооп бергем, анан жолугабыз деп жолукканбыз. Жолукканда да тарыхый музейдин жанында жолукканбыз. Мен сени тарых музейге тапшырам дегенмин, анткени теңирчилик мурда бар эле кыргыздарда, бирок ал биздин даанышман ата бабаларыбыз ислам динин кабыл алганда теңирчилер калбаган. Ошон үчүн эч теңирчилер жөнүндө биз укпай калганбыз. Мына кечээ жакында пайда болгон теңирчилер, бул чет өлкөлүк проект деп, анткени бизге Европадан ар бир секталар жөнөтүп көрүштү. Кыргыздардын бир кичинекей бөлүгү эле аяка кирди, Иса чиркөөсүнө жана башкаларга, анткени көрүнүп турат, ал сектанын башчылары европалыктар, түсү европалыктар, фамилиялары европалыктар. Ошон үчүн кыргыздар ал жака барган жок. Ошон үчүн массалык түрдө Кыргызстанга зыян алып келели, ушул жерде бир дин негизинде согуш жаратайлы деп туруп, кайсын мен ойлоп чыгабыз деп, теңирчиликти ойлоп чыгышкан. Ошон үчүн бул азыркы теңирчилик эч тарыхый теңирчиликке тиешеси жок. Башка кеп, тарыхый теңирчиликте мына жүргөндөр, бул Сибирде, Орусиянын Урал, Крайний Север жакта жашап аткандар, алар эч качан христиан да болгон жок, эч качан мусулман да болгон жок, ошентип ошол жерде калган. А биздегилер, бул атайын чет өлкөлүк долбоор, бул Кыргызстанды ичинен жарайлы дегендер. Мен дайыма бийликти эскертип келгем, канчама президенттер алмашты, эң коркунучтуу дин негизинде согуш, чара көргүлө деп. Улут аралык согуштар, башка согуштар бул артта эле калып калат. Эң коркунучтуу, адамзат тарыхын карап көрсөк, бул диний согуштар. Ошондуктан бир 6-7 жыл мурда ушу Арстан Алай менен тарых музейинин жанында жолукканбыз, сүйлөшкөнбүз. Анан тарых музейи ремонтко жабылганын ошол жерде окудук. «Эмне кыласыз эми?» – дейт. «Ремонттон чыкса, сени тапшырам», – дедим. Бирок кичине сүйлөшкөндө эле качып кетти Арстан Алай. Беш алты ызылдаган аял бар экен. Айттым: «Мен Аллахтын кулумун, пендесимин, менден силердин кудайыңар качып кетти, эми артынан силерди качкыла», – десем, ал беш алты аялды аркасынан чуркап качышты. Эмне үчүн муну айтып атам? Бул баары видеодо бар, интернетке кирсеңер бар. Турсунбай Бакир уулу жана Арстан Алай десеңер, ушул тарых жөнүндө, тарых музей жанында жолукканыбыз бар, сүйлөшкөнүбүз бар, ал кетип калганы бар, качып кеткени бар жана аялдарга мен кайрылганым бар. Мындан тышкары, ал мен жеке жашоомо киришкенде, мен ага жооп бергеним бар, видеолор. Ошол тарых музейден кийин 3 күндөн кийин ушу Элдик деген телевидение бар окшойт, аты Элдик, по моему Элдик ТВ деген, чакырды теледебатка. Бардык, Арстан Алай экөөбүз барганда, ошондо менде биринчи жолу угушум, журналисттер билет экен, айтып калды: «Арстан байке, – дейт, – сиз, – дейт, – өзүңүз Ат Башыда, Кара Суу районунда мечит менен медресе курган экенсиз, – дейт. – О бизнести жакшы жүргүзгөндө мечит менен медресе курган экен. Эми, – дейт, – кантип сиз, – дейт, – исламдан баш тартып, теңирчи болуп алдыңыз?» – десе, ошондо Арстан Алай айткан жообу менин эсимде: «Ошол медресе бүтүргөн балдар, – дейт, – эми мага келишет, – дейт, – ошол ой менен кургам», – дейт. Анан мен да сурадым: «Сен өзүңүн оюңду мага түшүндүрүп берчи, теңирчимин дейсиң, эмнең теңирчи? Мына мен мусулманмын», – десем, ал видеону көрсөңөр болот интернеттен таап, ошону кагаздарды илип алып туруп түшүндүргөн, планеталарды, күндөрдү, адамзатты. Мен айттым: «Токто, – дедим, – мен философмун, мен илимпозмун. Сен жалаң ушу философияны, диалектикалык материализм тартып атасың го, физиканы тартып атасың го, бул теңирчиликке эч кандай тиешеси жок», – дедим. Бирок дагы бир пайдалуу нерсени ошол экөөбүздүн дебаттан алып чыктым. Айттым мен: «Сен кандай мындай мамилең бар берки кеңешчилер менен, кандай тиешеңер бар бири бириңерге?» — десем, ошондо жакшы нерсени айтты: «Ушу теңизчилердин партиясын түзөм дегендер болбогон нерсе, теңизчилик эч кандай тиешеси жок, теңизчилик эч качан партия болбойт», — деди. Азыр билебиз да, ушу партия бар, теңизчилерден депутат отурат парламентте. Анан Гүлзат Алиева боюнча да айтты: «Бул кандай келесе болор, — дейт, — теңирчилик, — дейт, — бул дин эмес, — дейт, — кантип аны дин деп юстиция министрлигинин каттоосун өткөрөбүз, — дейт. — Бул туура эмес, — дейт, — ал теңирчилер эмес алар, — дейт, — алар шылуундар», — деп айтты Гүлзат Алиеваны да. Көрсө, теңизчилер да ушу үч төрткө бөлүнөт экен. Арсен алай болсо, ала караганда реалдуу маанилүү сөздөрдү айтты. Бирок кийин телевидение бүтүп, теледебат бүтүп чыгып атканда бир кызык нерсени айтты да: «Турсунбай байке, — дейт, — биз тез тез жолугуп турайлы, — дейт, — мүмкүн, — дейт, — мен исламга кайтып келем, — дейт. — Анан мен жана жанымда турган менин жардамчыларым, Арсен алайды ээрчип келген бир экөө журналисттер таң калдык. Бул сөз күтүлгүс болду да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул өзүм ал сомнениеде болуп жүрдү да. Бирок өкүнүчтүүсү, мен да жолуга албадым. Анан эми биздин молдолорду сындасаң, эле капа болушат. Биздин молдолор ушу жума намазга келгендер эле маселени айтат, а мечитке келбеген мусулмандар менен иштебейт. Ошондуктан ушундай нерселерде алар менен мүмкүн маектешкенде, даават кылганда алар мүмкүн кайтат эле. Анан мен эмне үчүн билем, эмне үчүн ушуну ойлоп атам мен? Анткени ошондон кийин мал 2-3 жыл мурда кудулдар, менимче, пародисттер, Талант Анарбаев мүмкүн ошолдур, интернеттен тапсаңар болот аны, ар бир үнүнү окшотуп, ошол үнү менен башка бирөө менен сүйлөшүп атканда, анан айтып калышты: «Келиңиз, — дейт, — Арсен Алайга чалайлы Турсунбай байкенин үнү менен», — дейт. Анан ошол пародист менин үнүм менен Арсен Алайга чалганда, ал бечара телефонду алып алып: «Алло, — дейт, — Турсунбай байке, угуп атам, — дейт. — Ал болсо пародист айтып атат: „Кел, иним, жолугайлы, сөздөр бар“, — десе, „Макул, агай“, — деп, ол мени эмнегедир агай дейчү эле, байке дейчү эле. Анан эми ажеке дебейт эле, анткени ислам динине каршы эле. Мен да аны иним дечү элем, анткени кыргызбыз. Ооба, ал адашкан кыргыз эле. Ошондо бир боор ачыдым, аны ушу пародисттер эмнеге ушуну алдады экен деп туруп. Эми ал өлүмү боюнча журналисттер же болбосо жана азыр ар бири журналист болуп алган, анткени телефону бар, интернетке кире берет, же болбосо эксперт болуп алган, же юрист болуп алган, бузукусу да, түшүнбөгөнү да, МПОчусу да, өзгөчө мал батышчыл МПОчулар. Ушу ар бир нерседен булар азыр, орусча айтканда, из мухи делает слона. Ушу обязательно бир чыр-чатак чыгарыш керек да. Арсен Алайды бирөө өлтүрүп койду дейт же ошондой беркелер жазышып атат түшүнбөгөн адамдар. Анан журналисттер да камерада асылып алып турам дейт. Туугандар, Кыргызстанда түрмөлөрдү кыдырган жалгыз саясатчы, аткаминер мен болом. Кыргызстанда канча түрмө болсо, милициянын канча ИВС болсо, баарын кыдырып, адам укуктарын текшерип чыккан. Башка эч ким текшерген жок. Ошондуктан силерге түшүндүрүп коеюн: 31-түзөтүү колонияда, Молдовановкада камералар жок, бир эле ШИЗО бар. ШИЗО деген штрафной изолятор, ал дисциплина, тартипти бузсаң, сени отургузуп коет. Ошондуктан аяктан эшик жабылбайт, мына камераларга окшоп, тергөө изолятор, түрмөлөргө окшоп туруп эркин басып жүрөт. Эми карап көрдүм мен видеолорду. Ооба, жаткан жеринде видео тартылып туруп, уже ар жакта столовойдо жок экен, ашканада жок экен камера. Эми ушул жерден өлтүрүп койду андай деген сөздөн азыр алыс болойлу, анткени мен окуп атам: башкы прокуратура, юстиция министрлиги, коопсуздук комитет баары комиссия түзүп, азыр иликтеп атат. Бул жерде негизинен мен ойлоп атам, бул врачтардын катасы, дарыгерлердин. Адам өзүн өлтүрөм десе, билдирип коет. Ошондуктан муну жалгыз жаткырыш керек эмес эле. Экинчиден болсо, чара көрүш керек эле медицина жактан. А карабай коюшту, ал психика жактан оору адам өзүн өзү асып алгандыр, анткени катуу психикалык сокку болду. Мен кудаймын деп атсам, мен бар жок чечип атсам, Кытайга коронавирус жөнөтүп атсам, мен булутту жылдырып коюп, кышты келтирбей атам, мен мына бийликти Путинге чейин башкарып атам, андай мындай деген адамдар уже түшүнүктүү. Психикалык жактан оорулуу адам, ошон үчүн муну дарылаш керек. Анан ушул колониянын врачтары эми квалификация жетишпегендер, билими жетишпегендер. Ошондуктан мен ойлоп атам, бул жерде врачтардын катасы бар. Мындай нерседе жалгыз жатыш керек эмес. Экинчиден болсо, бир мисалы, могул атайын ушу камералар бар немеде, Чым Коргондо, ошол жерде дарылаш керек эле. Чым Коргондо баары эле могу мээси иштебегендер деп ойлобогула. Чым Коргондо мен текшергем. Кыргызстанда бир да жиндикана калган жок, бир да төрөткана калган жок, бир да бейтапкана калган жок, баарын текшергем омбудсман мезгилинде. Чым Коргондо атайын бөлүмдөр бар, ал жерде ушул убактынча түрмөдөн которулгандар дарыланат. Эми аны дейбиз, буну дейбиз, эми кайра кайтара албайбыз. Бирок мен ойлоп атам, эгерде ушул врачтар жакшы дарылаганда, чара көрүп, мындай тирүү алып калганда өзүнүн абалга чейин, мүмкүн, ал ушу өзү айткандай ислам динине кайтып келмек. Анткени көп тепки жеди, колдоочулары аз эле. Мен кудайым мындамын деп сүйлөп алып туруп, балеге калып, канча тепки жеди. Мүмкүн, бара бара кайра ислам динине кайтмак. Бул жерде мен айтатым, эми күтөйлү. Эми мамлекеттик комиссиялар үч ведомство түздү, кандай жыйынтыкка келет, ошону күтөйлү. Ошондуктан азырынча мына мен айта турган сөзүм ушул. Мен жамандабайм, анткени биз чечип алганбыз экөөбүз ал маселени. Мен өз пикиримде калгам, ал өз пикиринде калган. Ошондуктан могул жерде жана азыр өтө эле моундай ашыкча кетип жамандагандарды мен токтоткула деп айтат элем эки тараптан да. Калган мага азыр комиссиянын жыйынтыгын күтөйлү. Бирок жана жаназа боюнча пикиримди айттым. Жаназа ислам дининен чыккандарга окулбайт, өзгөчө кечирилбей турган күнөө жасагандарга. Кечирилбей турган күнөө деген бул Алла Таала өзү айткан: «Ким мага шерик түзсө, ал күнөө кечирилбейт» деп. Адам өлтүргөндү кечирсе болот, зордуктаганды кечирсе болот, урууну кечирсе болот, мошенниктерди кечирсе болот, бирок Алла Таалага шерик түзгөндү Алла Таала кечирбейт. Ошондуктан жаназа окулбайт. Бул жерде бизге капа болбогула чындыкты айтканыбыз үчүн. Бул ислам дининин эрежеси, шариаты, муну туура түшүнгүлө. Ошондуктан тирүү мезгилинде ойлонуш керек адамдар, өзгөчө азыр Гүлзат Алиева жана ушу Арсен Алайды ээрчип жүргөндөр, башка теңирчилер, башка динден чыккандар. Биз өлсөк, кандай көмүлөбүз, каяка коюлабыз деп, даже көрүстөн проблема, же мусулман эмес, же христиан эмес. Ошондуктан тирүү мезгилинде акыретиңерди ойлогула, өлүмдү ойлогула. Ислам дининде өлүм акыйкат дейт, өлүм бар, өлүмдөн кийин жашоо да бар, ошону ойлогула, унутпагыла. Салам алейкум.